Ала Тоодон жери 6 соток болгон ушул үй сатылат, туугандар. Ички ремонту дагы мынакей короосу дагы сонун болуп жасалган, төрт тарабынан забору, түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сакталыңыздар. Сатылуучу үй Ала Тоо 2де жайгашкан. Сиздер келүү үчүн Ала Тоодун центральный көчөсүнөн келесиздер. Мектептен бир аз өтүп келе берсеңиздер, бул жерде Көк Кыя жана Ала Тоо көчөсү кесилишет. Ушул жерден эле Көк Кыя менен өйдө карай жүрөсүздөр дагы, Улук Тоо көчөнүн оңго бурулсаңыздар, сатылуучу үй жайгашкан. И бул жерден, туугандар, жүргөн автобустар, маршруткалар дагы көп эле бар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Ала Тоо 2, Улук Тоо көчөсү, 97-даректе жайгашкан. Участогунун аянты 6 соток. Эң эле чыгыш чек ара мынакей могул жерде, дарбазанын бүтөр жеринен, могу колоннадан дарбазасы, забору, батыш чек ара тиги кошунага чейин. Туугандар, жолду караңыздар. Кенен, электр энергиясы бар, суу бар, природный газдар деле келген, бирок аны киргизип алуу керек экен. Мектеп, бала бакча, мечит. Бир аз чыгышты карай жүрөсүздөр дагы жана негизги көчө менен солго бурулганда эле бул жерде жакын эле аралык, балдарыңыздар жөө эле барып келет мектеп, бала бакчаларга. Мынакей, туугандар, бул үйүбүздүн короосу, алды тарабы брусчатка менен сонун болуп жасалган. Дарбазадан кирсеңиздер, машина койгонго жайы, и бул тарабында деле машина койсоңуздар болот. Көчө тарапта эле кенен, конокторуңуз келсе, көчө тарапта деле машина койгонго болот, туугандар. Анан үй боюнча айтсак, узун туурасы 10го 12 болгон чоң үй. Ички ремонту дагы, туугандар, жаңы, жакшы, ынакай ремонт. Анан бул жакта навес, ал жагында душ жана отоплениянын котелу, аларды азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм. И үйдүн түндүк тарабында, арт тарабында да кенен бош жери бар, аларды азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөбүз. Сиздерге эми үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Бул негизи кирүүчү эшик. Анан, туугандар, душ мынакей бул жерде өзүнчө бөлмөдө, полный бүткөн, раковина, бул жакта отопление котел да жайгашкан, кышында да жылуу ички тарабы. Киргенде, туугандар, тамактануучу бөлмө, кухня жайгашкан, кухонный мебелдери. Үй көргөнүңүздөрдөй жаңы, сонун ремонт. Анан оң тараптагы эшиктен тааныштырып баштасак, бул жерде бир спальный бөлмөсү. Түштүк тараптан терезе. Андан кийин бул жагында чоң залы, бул жакта ТВ зонасы, бул жагы мынакей түндүк тараптан терезелер, отоплениянын батареялары, полдор ламинат. Андан кийинки бөлмөсү мынакей дагы бир ушундай спальный бөлмө. Документи, керек документи баары бар. Мебелдер болсо кээ бири калат, кээ бирин алып кетебиз дейт, туугандар. Үйдүн бул чыгыш тараптан көрүнүшү. Бул чыгыш тараптагы кошунанын заборуна чейин, кошуна менен болгон заборго чейин кенен аралык. Арты тарабында мынакей дагы ушунча бош жер, бактары, сыртка ажыраткан жана жер жемиш эккенге жери. Бул жака деле бир жер жемиш, дагы кошумча курулуш кыласыздарбы. Мынакей арт тарабында ушунча кенен бош жери, чек аралары мына, туугандар, байкалып эле турат. Так, дагы эмне маалыматы? Документи, кызыл китеп, керек документтер баары бар. Баасы болсо 130 000 доллар сурап атыптыр бул үйдүн, туугандар. Дагы реальный клиенттер менен саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0508 88 82 64, 0508 88 82 64. Ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону, туугандар, бөлүшүп кетиңиздер.